ушундай печке менен мурда жылуулук менен камсыз болгон мектепчи мына. Баары мусор да мына. Эми Ош шаарындагы Чолпон мектебинде күз-кыш мезгилинде жылуулук боюнча көйгөй болбойт. Анткени аталган билим уяда 18 жылдан кийин жылуулук маселеси толук чечилди. Буга чейин мектеп жааматы муктаждыктарын мэр Жеңишбек Токторбаевга айтышып, кала башчы кыш алдында бул көйгөйдү чечип, мектеп окуучуларынын жылуу жайда билим алуусун камсыздоо зарылдыгын тапшырган. Ага ылайык кыска убакытта жылуулук системасы орнотулуп пайдаланууга берилди. Акыркы бир 10 жылда аябай суукта кыйналды балдар. Баякы жемперчен тон кийинип отурган күндөрүбүз болду. Бүгүнкү күндө мектебибиз аябай жылуу, жеңил кийинип отурат балдар. Айрым кабинеттер азыр терезелерин ачып койгон учурлары болуп жүрөт. Биз чоң ыраазычылык билдиребиз. Азыр Ош шаарыбыздын мэри Жеңишбек Шермаматовичке чоң ыраазычылык. Ошентип Чолпон мектебиндеги окуучулар жана мугалимдер азыр жылуу, ыңгайлуу шартта билим берүү процессин улантып жатышат. Жылуулук берилгенден кийинки мектептин абалынан шаар башчысы да кабар алды. Кабинетибиз аябай жылуу, рахмат сизге, бизди Келдиби? Сонун иштеп атат, сау болуңуз. Камсыздаганыңыз үчүн. Айнектерди ачып Атабыз. Көптөн күткөн тилеги ишке ашып, кубанып турган мектеп жааматы кала башчысына ыраазычылык билдиришти жана окуучулар тарабынан даярдалган чакан концерттик программа тартууланды. Иш-чарада мэр Жеңишбек Токторбаев мектепке президент Садыр Жапаровдун атынан 2 интерактивдүү доска тапшырды. Азыр биздин ошо жергиликтүү бюджеттен 4,5 миллион сом каралып, толук мектепти 420 канча точка болду? 242 эме батарейка орнотулду. Кеткен каражат биздин Ош шаарынын жергиликтүү бюджетинен болду. Буга чейин мектеп электр энергиясы менен жылытылчу, бирок ал сапатсыз болгон. Азыр бул маселе толук чечилип, энергияны үнөмдөөгө да өбөлгө түзүлүп олтурат. Азыр ушул кечки саат 6-дан кийин жалпы билим берүү мекемелерине бул электр энергиясын үнөмдөө боюнча тапшырма берилген. Ошентсе дагы айрым бир мектептерибизде кээ бир майда барат ремонт иштери жүрүп аткан учурда ал күйгүзүлүп атат. Бирок аны дагы биз ал боюнча дагы билдирип баягы иш алып баратабыз. Бейле кетсек, Ош шаарындагы 140 билим берүү мекемеси кышка даяр. Алардын көпчүлүгү көмүр менен жылытылат. Учурда калаада электр энергиясына уланган 3-4 мектеп бар. Аларды кийинки жылга жолго коюу пландалган. Асель Сыдыкова, Эркинбек Баймуратов, Регион телеканалы, Ош.